Тартсаң колуң, э? Кандай? Эмне болду сага? Эмне болду? Бас дегенде бас да. Билсеңер, ошондо наркы туруп, кандай жүгүрүп келип эле, мындай мал эмеспиз да биз. Сиздин переоборудованияңызды Туруп. Телерейд программасы кайрадан эфирде. Саламатсыздарбы! Бул чыгарылышта Ош шаарынын аймагында орун алган мыйзам бузуу фактыларын чагылдырабыз. Шаар аймагында унаа башкарып бара жаткан бул айдоочу мастыкка шектелип токтотулган. Айдоочу тиешелүү документтерин бербестен, инспекторлорду сөзгө тартып жатты. Жок, түшүнөрүңүз. Эмес. Майли. Бир минут ага. Бир минут ага. Жок, түшүнөрүңүз. Камера. Бир минут ага. Жок, түшүнөрүңүз. Бекесең, кулак айтайын. Камера. Жаңы эшик болот. А? Жаңы эшик болот. Бүгүн сен алын. 0701 0701 Жок, 17 жок, 50 жок, 0701 17 50 20. Кабыл алдыңарбы? Бар экен документтер? Кабыл алдык, кабыл алдык. Жүрсөң, брат. 17 50 20. Бир минут ага жүрсөң да. Жок, урматтуу. Болуп тур, майли, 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 болуп тур эми, беркесең. Тартпа Болуп мени. тур эми, бир минут, бир минут ага сүйлөшүп коелу. Майли, Түшүнбөдүм. камера тартсаң, бир минут. Жок, майли, сүйлөй беришчи деле. Берсең? Жок, жаман тартты го, болду. Жок, бассаң, сүйлөшсөң. Сүйлөшсөң? Бир минут ага сүйлөшсөң эми. Эми мындай документтерин алып. Жок, беркесең, брат. Жок, почем объясню? Жок, мен милдеттүү эмесмин да, жүрсөм тартасыз го чекеге, мен при исполнении жүрсөм, э. Түшүнбөдүм. Жок, хорошо, документтерин алып кой. А? Төртүнчү срок. Төртүнчү срок. Документтер барбы? Атың эмне? Атың эмне? Эмне керек анда? Кереги жок да. Өчүрсөң болот, өчүрөт. Документтер берчи. Өчүрүп эле койсоңор, эми. Ону мен айтайын да. Системаңа. В чем дела, как дела, что? Булар да өзүнүн ишин кылып атат. Хорошо. Инспектордон ак заебал, блядь. Не кылайын, нахуй, заебал. Не кылайын? Жакшы эле, жакшы эле баары. Жанагы мен айттым го, баягыларын, ошолордун айттым, ошолордун кылган иши болчу. Пиздюктарчы, ошолордун кылган иши болчу. Сага айтпай атам мен. Сага эмес. Сага айткан жокмун. Ондой болбосоңор. Алкотестер бер. Ондой болбосоңор. Күнү жети эле келип алып. Мына ойлоп калчы. Жок, бар беле, бар. Баардык нерсе бар, жакшы эле баардыгы. Жакшы эле го эми. Эмне болду, брат? Ондой кылбагыла да, брат, билесиң го. Эмне кылтабыз биз? Эми ондой катыбай эле кой, брат. Жок, мен эмне деп катыйм мен, э? Катыйбай деп турам. Мен иште ушунча экипаж турат. Пока что удостоверение. Мына алдым да. Ким бүгүн ответственный айтсаңар? Секунду, секунду. Айта бериңиз, айта бериңиз. Көрүп алдыңызбы? Мыйзамдуу талаптарга баш ийбеген бул айдоочу улам телефон чалуу аткарып, кутулуп кетүүнүн амалын жасап жатты. Инспекторлорго улам шыбырап сөз айтып, өзүн милициянын ички иликтөө кызматында иштерин билдирди. Бир топ убакытты алып, айтор айдоочу кызматкерлерге үстөмдүк кылган сөздөрүн айтып жатты. Неге мен масмын болот? Мага мастан эмне кыласың эми, шарманда? Мен сага айтып атам, жакшылап Койсоңор эми. Мен сага жакшылап. Отур, отур, майли, майли, отур, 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 отур. Отурбайт эч ким. Жок, майли, майли, отуруңуз, отуруңуз. Портал. Портал? Порталбы? Бербейм порталбы? Портал чакыр, портал чакыр. Эвакуатор чакырың. Бербейм буларга руль. Сага берем, буларга бербейм руль. Портал чакыра берсин да, не кыласың? Мен сага айтып атам. Сен не бейсиң? Минбейсиз, минбейсиз, минбейсиз. Портал чакырып. Мен мине турган оюм дагы жок. Сен мингизбейм дагы, укам. Мен отурбайм дагы да. Сен мингизбейм дагы, укам, эмне болуп атасың? Сиз миндирбейм десе эле, минбей коебуз. Ооба, мен сени мингизбейм. Кандай минбей коебуз? Сени мингизбейм дейм, укам. Кандай мингизбейсиз? Мен согласие менен гана эмес, укам. Согласие, сиз пассажирби? Мен пассажир, мен хозяин машина. Отуруңуз. Хозяин машина болсо, бул жак водитель болот. Мен хозяин. Өзүңүз айдабай элеңиз анда. Мен хозяин машина. Өзүңүз айдабай элеңиз дейм. Каалайм, каалабайм, өзүм Онда кимге берем, учпай туруп, каалайм, каалабаймбы деп. Каалайм, каалабайм деп мага Сен условия портал койбоң чакыр, дейм. укам. Мен условия коем койбоң сага. мага. Коем сага. Условия койбоң дейм. Мен бармы, укам, мен жакшы болчу. Мен Мен сени эч нерсе дебей атам. Мен сени дебей атам, эч нерсе дебей атам. Колуң тартып атам, укам, болгону. Ондо Мен сиз сени мен соккон жокмун, Мен башка сизге деген башкача жокмун. деп атам. Тоскоолдук кылбай туруңуз, болду. Өзүңүз басыңыз. Сен колуң тарт дедим, болгону, укам. Мен сени мен кармабоо дедим. Просто мен сизге Мен сени түшүндүрүп атам. кармаганыңды айтып атам, укам. Немеге Колуң тарт портал дедим. керек болду? Тоскоолдук кылбаң да ондо. Мен сени колуңа эле Ички иштер тарт дедим. органы кызматкери талаптарына баш ийет. Сени мен сөктүмбү же Биз дагы башка баш дедим. ийебиз. Любой бар жогу баш ийет. Кыргыз Республикасы. Сени сөктүмбү же башка дедим. Болгону колуң тартып калдым, кармабоо дедим. Мени кармабоо дедим, болгону ушул да. Эмне кыласың? Сүйлөбөй, пассажир болсо сүйлөй Сага эмне дедим? Отуруп коюп сүйлөй бересиң. Колуң тарт дедим, болгону. Колуңа тийгизбей сүйлөй эле кой, болду. Пассажир болсо, пассажир болду. Келгиле, неме, унааны биз карап турайлы, макул, айдай бериңиз. Ким, сиз старшийсизби? Мен старшиймин. Сиз кимсиз, эже? Старшийсизби? Жок, удостоверение, сиз старшийсизби? Старшиймин. 1 минут, эже. Айдоочу эрежеге баш ийбей, инспекторлордун кыйла айласын кетирди. Баш ийбей жаткандыктан унаа эвакуаторго жүктөлүп, айдоочу текшерүүгө бармай болгон учурда да бул окуя орун алды. Самат, Самат белең? Бас, жүр, жакшына. Койсоңор. Мен жыгылып там кетсем. Жок, мынаны өчүрүп тастаң, брат, экөөбүз өчөлү эле. Кел, жүр, Самат. Жок, турсаң. Койсоң, брат, Турсаң эми. деп баятан бери 1 сааттан бери турасың бул жердечи. Жок, эми азыр эмне тартканда, эмне толку азыр? Мен сага айттым, Самат, машинага отур, пассажирский жака. Бул инспектор айдайт дедим. Сен ого унабадың, о шеригиңби, кимиң, эми машина меники деп атат. Бул машина портал менен кетет, айласыз. Айласыз. Ключтү бербейт экен. Сен о спец машинага отуруп кой эми. Ошол эле. Кайсы спец машинага? Кайсысына? 929 бас. Мен жүрө албайм, болду. Жүрсөм? Кандай? Жүрө албайм. Ушундай. Айтам бери эле. Жүрсөң тартасың, наракка, беракка тартасың. Ошол мен сага жакшы айтып атам. А? Кет, жүрө. Эчтеке болбоду. Э, тартсаң колуңду. Кандай? Э? Не болду? Бас дегенде бас да. Жакшына бол, куртка майрып атасың, э? Жок, азыр неме, куртка майрып атасың? Куртка эч ким айырган жок, өзүң тартты. Эмне дейт? Эмне дейм, түшүп атты? Эми сага эмне Кылсам, түшүп атты го, эмне? Булар жакшы эле. Акырын бара берсең эмне кыласың? Саатым ыргыттың, саатым түшүп калды эми. Саатым түшүп Жолма дейм, акырын бара берсең. Саатым көтөр, эме, саатым алып койчу. Эстен. Жакшы эле эстен. Мына колуң кое бер эле, бара. Кой. Барат дейм, барып атат дейм, карабай, баса. Колумду кой бер. Эмне болду азыр? Жакшына отур дегенде отур. Кой бер, жакшына. Жакшына кой бер. Жакшынакай кой бер, майлыбы? Майлыбы? Жакшынакай кой бер сен. Сенинчи укугуң жок мындай кылгангачы, магачы. Хорошо, байке. Укугуңар барбы? 102-мыйзам негизинде сизге кара күч колдонуп атат, байке, отуруңуз. Байке, бос. Отур. Сиз баардыгын билет экенсиз го. Сотрудник экенсиз, туурабы? СБда иштейт экенсиз. Сиз мага айтып атасыз, отуруңуз бул жака. СБ менен биз потом разберемся. Ким айтты сизге? Кечирип коесуз, мына фото видео съемкам бар, байке, баардыгын предоставить этип берем. Отуруңуз бул жака, байке. Отурасызбы, жокпу? Урматтуу айдоочу, отурасызбы, жокпу? Дейсиңби? Ооба, сөгүнүп атпайсыңбы? Ким заебал деди? Сен айтып атасың, каччы колуң алчы деп. Туурабы? Жакшына отур деп. Отурасызбы, жокпу, урматтуу айдоочу? Отуруңуз. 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 Э дебей отуруңуз, байке. Уят эми, уят эми. Турсаң дейм, э. Отуруңуз дейм, байке. Уга албайт. Отуруңуз. Мына, отуруңуз. Отуруңуз. Мен отурсаң. Отуруңуз. Эмне кереги бар анын жылдаган, отурсаң. Отур. Эмне кылганыңар бул, э? Отурсаң, мен сүйлөшөйүн дейм, отурбайсың. Не, не отурасызбы, жокпу? Э, саатымды алдыңарбы? Саатыңызды алды. Э, саатым кымбат саат, ол 150 000 саат, э. Отуруң дейм. Мен көрүп алайын, саатымды алды. Биз алган жокпуз, байкеңиз алды. Мен саатымды алып алайынбы? Отуруңуз. Мен саатымды алып алайын. Мен качып атам бир Урматтуу жака. айдоочу, отурасызбы? Отурасызбы? Мага. Айтып атам мен сизге. Мен саатымды алып алайын, мен сизге түшүндүрүп айтам. Көрсөт да, туура, көрсөт да. Саатымды алып алайын дейм. Байке алды. Отуруңуз. Мен алып алайын, мен өзүм көзүм менен көрөйүн. Отуруңуз. Сиз менин инспекторлорума колуңузду көтөрүп. Ким кол көтөрөт? Доказательство барбы? Ооба, бар. Отуруңуз. Баардыгында фото видеосъемкалардан бери бар. Отуруң. Бериңичи. Менде болот, айттым. Берип коеюн. Менде болот деп атпайбы? Отуруң. Отуруң. Отурасызбы, жокпу, урматтуу айдоочу? Берчи, СБдан чалчы бияка. Кимиңер барсыңар? Эмне кылганыңар эми? Саатымды сындырып койсуң. Саатыңа тийген жокмун. Сен сындырдың. Сен сындырдың. Сен мени көрүп алдың, сен сындырдың деп атасың. Ооба. Майли, болду. Сен кайрыдыңбы? Видеосъемка. Жок, мен колум, сен кайрыдыңбы? Отур, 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 отур. Дагы кайрылат азыр. Отур, э. Отурсаң, э. Мен эле ызылдабачы, эми койчу, уят, э. Отурчу. Руслан, отургузгула. Отур дегенде отурчу. Эмне болду эми, колуң кайрыдың, эмне болду эми? Эми колуң киргизсең өзүң эле, уят эми, э. Отурбайсыңбы? Э, киргизсең дейм, э. Эмне болду? Э, отурсаң дейм. Эмне болду? Ушталып кеттиңби? Э, иштеп болбоду, жөн эле отурсаң, ушул үчүн байтан бери айтсам, э. Отогом? Эмне дейсиң? Сага кийин чогуу. Тур, мен телефонумду албайын дейм. Э, майли, отур, тартып. Тур, тур, телефонумду албайынбы? Отуруп ал, тартып. Кой бер дейм, э. Эмес, бакырбай сүйлөчү, эмес. Жакшы эле сүйлөчү. Отурбасаң. Э, түштөнбө, түштөнбөчү, э, түштөнбөчү. Түштөнбөчү. Э, түштөнбөй, түштөнбөчү деп, отур деп атам. Майли, болуп тур. Эмне болуп тур? Кой бер дейм. Отурбайсыңбы? Отурчу жөн өзүң эле. Отур, кимиң отурасың? Ким бар? Отуруп алсын да. Биягына да бирөөсүн салып. Ооба. Айдоочуну наркология бөлүмүнө алып келген соң, камераны өчүрүп коюуну суранып жатты. Айдоочунун сөзүнө караганда, ал кайгуул кызматында иштегендердин баары менен мамилеси жакшы экен. Колумду кайрып эми. Ондой болбойт го эми. Сен эмне таппай эле коюңчу, братан. Өчүрүп да мында. Моундай эми шарманданын кереги жок го, братан, эми. Суранып атпаймынбы, братан, эми. Мен тагдырыма балта чалпай эле болачы, братан. Сураныч сизден, братан, айтканыңызды кылайынчы, братан. Мен тагдырыма балта чаппаңчы, братан. Же чыгып, же кирип, эшикти жаап койгулачы. Эшикти жаап. Самат, фамилия, аты жөнүн айтып коюң. Азыр эми, братан, бир минутта, эми түн болуп калды. Дагы мен айтып берейин, Самат, айтчы. Чыңгыз ака, номерин берсеңиз, мен. Менде номери жок, айлана. Кааласаң, издеп таба эркекче. Менде номери Номерин берсеңиз, братан, сураныч. Номери жок Пожалуйста. менде. Атабаев да албай атат, Оям албай атат, Болуптур, менде. Айбек албай атат, эч ким албай атат эми, братан, койсоңор эми, братан, эми баардыгыңар менен жакшымын го эми, ондой болбогулачы эми. Силер менен да баягы бою узун бала ким эле ынтымактагы? Бою узун балачы. Бизде жок эми. Ороз менен да жакшымын, братан, менен. Баардыгы менен эми Ороз башка мен да. Жок, мен мурунку балдарданмын да, братан. Ондой болбогулачы, сураныч, эми мен мындай майли болсо болсун, эми мындан эме кылбай эле койгула, братан, эми сураныч эми. Наркология бөлүмүндө айдоочунун мас экендиги аныкталып, анын бузган эрежесине ылайык протоколдор түзүлдү. Башкаргандыгы үчүн, экинчисинен, биз текшерген учурда без прав, без документ айдаганыңыз үчүн машина эки протокол түзүлдү. Мазегет протокол менен таанышып туруп, кол коюп кой. Кол коесуңбу? Ичине кирип коюңуз. Тартпай эле коюңузчу, сураным эле бар. Кызматкерлердин токто деген талабына баш ийбей, Мерседес Бенз үлгүсүндөгү унаа катуу ылдамдыкта качып жөнөгөн. Инспекторлор араң токтоткондон соң алар качууга аракет кылышкан. Жолго чыкма, жолго, нерс кетип атат, нерс. Универсал. Токтобой кетип атат. 112 бош берсиз, 112. Түш. Түш деди. Ушул мен көрдүм. Жылбай жат. Жылбагын дейм. Токтоткон учурда авто водитель рулду таштап арткы сиденьяга секирип өттү да. Артынан алып түштүк муну. Эй, кереги жок алар эми мыналар. Ишин жакшыраак караш керек, билбейлери бар окшойт булар. Ооба. Мен карачы. Эмне иштиң эле? Ичкен. Эмне качып атасың? Жок, эгасин алып келе айда деди. Жалган айтпа. Мен машина эгасы эмесмин. Эгасы эмес, за рулем сен эми отурдуң. Жок, айда деди. Айда. Түштеме. Түрмө. Түштеме. Түш алло. Токтосоңуз сиз не болду? Биз не кылдык? Мен не кылдым? Не токтобой кетип атасың? Биз не кылдык? Ким водитель? Не кайда? Не токтобой кетип атасың? Токтодук го. Не кысып кетип атасың? Колум кайрылып калды. Ах. Жөн тур да. Мен нерселер. Сиз. Тур эми берге кач. Неме? Неме? Жок, сиз койбойсуңбу онду? Не сиз мени бияктан тартасыз? Не чыгып атасың машинага? Водитель не отуруп мага? Не чыгып атасың машинага? Жөн турчу мен Катыбай эле. Кел мынаны алып кетелибиз. Документтерин, документтер алып чыгып барабыз. Не качып кетти? Кимики машина? А? Неге айдайсың онду? Не качасың? А, сүзүп алайын дедим, көрдүңбү? Мени кыстың, мен эки машина солай. Улам тааныштарынын атын айтып жаткан бул айдоочунун унаасы айып короого киргизилип, мыйзам чегинде чара көрүлдү. Мени кыстың, мен эки машина солай. Опасно, езда, хулиганство кетти бала. Ким о качып кеткен? Адрес таанысызбы? Ана права. Тааныбайм. Кимди тааныйсыңбы? Алып чык праваңы. Кайсы Адилет? Вообще алган Американын генералы Адилет. Техпаспортуң кана, техпаспорт. Кана машина техпаспорт. Алып чык. Жок, беребиз. Сиз токтоп койсоң болобу? Машина. Буларчы мен булар. Сен неге качасың? Сиз машинада бирдеке жоксо сиз жооп бересизби? Сиз не, мен не наша кылдадымбы? Машина неге кантап этти айдады? Тиктоп атат, а? Тапсаңдар. Качтыңбы? Кайдан болосуң? Жардам бол. Карапсыз. Ака, сиз неге сонун атасыз мага? Мен аттардымы, тааныйсыңбы? Сиз тааныбай атам. А эмне качасың? Мен Адилетке ишенип атасың. 98 Адилетке ишенип атасың, же Эрзатка ишенип атасың? Эрзаттын касымын, а? Кандай Эрзаттын касы? Ким баласы? Айтчы, ким баласы? Кимдин указ болсо, Алпат деген акасы жок. Айтпаш керек, э? Могу машинаны түз тастасаң, сага Эрзат кылып береби машина, айтчы? Эрзаттын же Адилет кылып береби? Бул айдоочу унаасына кошумча үндөр коштолгон жабдыктарды орнотуп алган. Текшерүүгө алуу учурунда айдоочулук күбөлүгү өзүнүкү эмес болуп чыккан. Урматтуу айдоочу, кол коесузбу? Жок, кол койбойм. Мына эме бул, штраф жазып бергиле. Мен сизге штраф жазып бере албайм. Эмнеге? Сиз данный время правадагы аты жөнүңүздү туура эмес жана айтып атасыз, жана туулган жыл, күн, айыңызды айта албай атасыз. Майли, жолдун бери мына бетинде туруп кандай тосот? Двойной сплошнойдун тебелеп туруп, инспектор сиздин переоборудованияңыз бардыгы үчүн жолго чыгып туруп, сизге «токто» деген белги берип атат жезлдин жардамы менен. Сиз токтогон учурда качып кетип атасыз. Штраф жаза бересиңерби? Хорошо, байке, көкүрөк чөнтөгү эме, бизде мына камера турат, баардыгын тастап беребиз. Зачем ол наркы бетте туруп, берки бетте? Мен сизге дагы бир жолу айтып атам, двойной сплошнойго чыгып туруп тосуп атат. Жок, правиланы билсеңер, ошондо наркы бетте туруп кандай жүгүрүп келип эле, мындай мал эмеспиз да биз. Сиздин переоборудованияңызды туура ушул. Сен тосуп атпайсыңбы? Сен тосуп атпайсыңбы? Хорошо. Жезланын жардамы менен тостум. Мен высшийди бүткөнмүн. Мен сенен жакшы нерсени окугам менчи. Сен наркы бетте туруп, берки беттен тосконго укугуң жок. Ошону билип койгун. Бул жак. Ондо эч качан тосконго укугу жок. Мен отурбайм, мен билем. Билгеним үчүн айтып атам. Урматтуу айдоочу, туулган жыл жана күнүңүздү туура жана так айтыңыз, экинчи жолу айтып атам. Сиздер күнөөлүүсүздөр бул жерде. Бул жарандар инспекторлор менен кайым айтышып жатышты. Ошон үчүн мындай мына бетте туруп эч качан бул жактагы адам тосконго укугу жок. Мен сиздикин туура эмес деген жокмун го. Мен сиздикин туура эмес деген. Бул илгертен бери эле ошондой. Наркы бетте просто силер кыргызчылыкка салып эле алдыга чыгып эле тоскон туура эмес да, биз адамбыз да кетпей атабыз. Болсо кайрылыңыз деп атпаймынбы? Ошол туура эмес болсо кайрылыңыз. За что тососуңар азыр? Ошол туура эмес нерсе кылган болсо кайрылыңыз. Эч ким андан качкан жери жок сизде. Эч ким качкан жери жок. Нар жакта туруп, бер жактагыны жүгүрүп келип алдын тосуп туруп. Берке, берке, берке. Мына прессанын алдында дагы бир жолу кайталаган 27-. Не? Не? Туулган жылың? Туулган жылымды айткан жокмун. 27 ноябрь деди. 27 декабрь деди. 27 декабрь. 27 ноябрь 11 ай деди. 5 күн токтобой үйлөңүз. Не деди? Дурусбек, отуруп аласызбы? Сиздин праваңызды мага берип алып. Эч кандай отурбайм. Кечирип коюңуз. Эже, менчи лейтенантмын. Мына айтып коеюн. Мен высший. Ошондой кылып неме болуңчу? Лейтенантсызбы? Келиңиз. Биз жаман жакшы көрөбүз лейтенанттардычы. Наркы бетте туруп, наркы бетте туруп. Эч качан берки беттен тосконго укугу жок. Болду. Билесиз, өзүңүз эле билип турасыз. Өтүп алыңыз. Мына байке күнөөлүү экенин билип турасыз. Өзү делечи законду бузду. Жүгүрүп келип алдын тосуп, биз адам уурдап кетпей атабыз, туурабы? Же адам өлтүргөн жокпуз, же эч кандай унаа жокпуз, фарды өчүрүп кетип аткан жерибиз жок. Мындай переоборудованияларын тартып коесуз, алдыда переоборудованиялар бар экен. Хорошо, если штраф жаза турган болсо жазгыла. Жаза турган нерсени жазгыла. Заводской өзүн тартып турган кийин. Бул жолдун наркы бетине туруп, берки беттегин тосконго вообще укук жок. Бул айдоочунун унаасы айып короого киргизилип, бузган айыбына жараша протокол түзүлүп берилди. Рейдтин жүрүшүндө дээрлик бардык айдоочулар түн ортосунда мас абалында унаа башкарып жатканы аныкталып жатты. Мына ушундай жагдайлар адам өмүрүн кыюуга, ар кандай кырсыктардын орун алышына себепчи болушу толук ыктымал. Андыктан Ынтымак телеканалы бардык жарандарды мыйзамды сыйлоого чакырат. Бүгүнкү чыгарылыш мына ушуну менен жыйынтыкталат. Саламатта калыңыздар. Билсеңер, ошондо наркы бетте туруп кандай жүгүрүп келип эле мындай мал эмеспиз да биз. Сиздин переоборудованияңызды.